Албетте, 3-4'ten jasalma diplom алган адам ал ошол өзү алган дипломдун багыты боюнча эч кандай билим албагандан кийин, демек ал адистик мындай чеберчилиги жок. Ал багытта иштей албайт. Мисалы үчүн хирург болуп калса, диплом алып алса, ага операция жасатып койсо, ал сөзсүз түрдө өлүмгө алып келет. Чымчыкты сойса да касапчы сойсун дегендей, баягы колунан иш келбейт. Демек ал адистер ошол өлкөнүн трагедиясы болуп эсептелет да. Анан баягы жасалма дипломдорду ала турган болсок, бул 90 жылдарда өзгөчө 2000 жылдарга чейин өзгөчө күчөгөн процесс да. Мына ошол убакта жашыруун деле эмес, алган эмес кесиптерде кулактандырууларда ар кайсы университеттердин дипломдорун сатабыз дегенге чейин $500, $1000 чейинки бааларды койгон учурлар болгон. Анан ошондо баягы окууга окуй албай, же болбосо окууга мүмкүнчүлүгү жок, мисалы үчүн ошого деңгээли жетпеген адамдар ошондой даяр дипломдорду сатып алып алышканда, анткени ага мүмкүнчүлүк берген. Анткени ал убакта бүгүнкүдөй маалыматтык технология жок, текшерүү жок. Анан ошонун натыйжасында баягы дипломду алып алып, анан диплом бар деп печаттар, жасалма печаттарды менен коюп иштеп жүргөн адамдар бир топ кызматтык тепкичтерге чейин көтөрүлгөндүгүн биз бүгүнкүгө чейин көрүп атабыз да. Бул мамлекеттин трагедиясы. Бул мындайларды таап, мамлекеттен муну тазалаш керек дагы, мындайларга мындан ары жол бербеш керек. Мына биздин өлкөбүздө азыр мындай эле эмес, азыр жанагы формалдуу түрдө билим берген Колгон Токой университеттер бар. Алар деле жеткиликтүү билим бербей, бүгүнкү күндө дипломдорду берип атканын көрүп атабыз. Бул сапатсыз студент, сапатсыз бүтүрүүчү бул мамлекеттин келечегин талкалай турган бир ор болуп эсептелет да. Анткени жанакы көрүнүктүү бир окумуштуун айтканы бар: эгерде сен ошол мамлекетти талкалагың келсе, анын билим берүүсүн талкала дейт. Демек ошол билим, бул биздин билим берүүнү талкалап атканы, биздин мамлекетти талкалап атканы катары бааланганга болот да.